Өлкө мандатылган соңку кылмыш, кырсык окуялар менен эфирде «Из кубар» көрсөтүүсү. Сиздер менен мен, Орозбек Шарабдин уулу. Ош шаардык патрулдук милициясы менен биздин чыгармачыл топтун биргелешкен иш алып баруусунда шаар ичинде бир катар унаа эреже бузган айдоочулар, ошону менен бирге мас абалында унаа башкаргандар кармалды. Окуяны кененирээк кийинки тасмадан көрө аласыздар. Жаныма отуруңуз. Командир, койсоңуз. Жаныма отуруң дейм. Болуптур. Алып кел, ключту бериң. Болупту, командир, ананы коюң. Ключту берип, менин жаныма отурсаңыз дейм. Болупту энди, командир. Үйүмгө кетип калдым. Ключту берип, менин жаныма отурсаңыз дейм. Аке, кыз көрдүм мына. Кой ананы. Съемка керек эмес, аке. Бересизби, бербейсизби? Күч колдонойлубу? Менин жаныма жакшына отуруң. Ананы өчүрсүн. Өчүрсүн. Бул автоунааны токтотуп текшерген учурда айдоочунун оозунан спирттик ичимдик жыттангандыктан, аны текшертиш үчүн наркологияга алып жөнөштү. Жолдо бара жатып, эмне себептен улам спирттик ичимдик ичкенин түшүндүрүп берип жатты. Макул, мен энди бир курсан. Кайда кетет элеңиз? Үйгө. Канча ичтиңиз? 5 грамм ичтим эле. 5 грамм? 5 грамм, бир кургулам ушу. Камсап койдум. Компания алган. 50 грамм десеңиз, 5 грамм деп. 5 грамм деп коюлат. Кыз көрдүм бүгүн. Эмне деген? Кыз. Балалы болду. Фарзанд көрдүм. Xursandchilik xafa qilmanglar endi, qo'yinglar endi unaqa qilmasdan. Улукбек, Улукбек. Yo'q, ishonmayapsiz, yo'q, mana aka, suratlarni oladi, domni olib, mana jijimni ham ko'rasiz, mana. 1 грамм dedim, 5 dedi uchun 5 ko'p ichilgan. O'shandaymi aka? O'shanda aka, pana komandir, men sizga yolg'on so'yladim aka. Polis немелерин береби? Кийин Текшерген учурда айдоочунун мас экени аныкталды. Андан соң айдоочуга административдик протокол толтурулуп, автоунаасы айып короосуна киргизилди. Ошол учурда наркологияга дагы бир мас айдоочуну алып келишти. Бул айдоочу айым болсо, наркологияга келген соң эри эркип кеткенби же эркелегенби, айтор, автоунаадан түшпөйм деп мүнөзүн көрсөтүп жаткан экен. Келиң, эжеке. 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 Машина стоянкадабы? Жок, калды ордунда. Ордунда калдыбы? Ключтөрүн алып коюңузбу? О, тур жетсин. Келиң, эжеке. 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 О, эжеке. Келиңиз. Эжеке. Келиңиз. Мен машинаны чоң жолго айдабадым. Жок, түшүндүм, сиз машинадан түшсөңүз, андан көрө камерадан кайтсаңыз, түшсөңүз, кетет эле. Машинадан түшсөңүз кетет, жок, машинага отуруп кетет. Болбосо туруп. Түшпөйсүзбү? Отура бериңиз анда. Келиң, эжеке. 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 Эжеке, келиң, түшүп алыңыз. Эжеке. О, эжеке. Эжеке. Эжеке, кетип түшпөйсүзбү? Келиң, эжеке. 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 О, эжеке. Эжеке. Кечирип койгулачы деп атам. Болуптур, бир түшүп койсоңуз ага. Кел. Эжеке. Басым, эже. Отурсаңыз, отура бересиз, жүрүң. Кел, жүр. Жүрүң, эже. Мыйзамга баш ийесизби? Жок. Кет, түшүп коюң машинадан. Ой, эже. Мен мыйзам неме кылган жокмун. Ооба, кел. Түшүп коюңуз, эжеке. Мен эмне Кел. кылдым? Мыйзам кылган жокмун. Неме бузган жокмун го. За рулем отурасыз го? Отурган жокмун. Кел. Отурган жокмун. Мен мына азыр ГАИнын машинасына келдим. Келиңиз, эжеке. Мен ГАИнын машинасынан келдим, өзүмдүн машинамдан келген жокмун. Өзүңүздүн машинаңыз каякта? Неме, парковкада турат. Келиңиз, эжеке. Жөн эле турган жериңизден кармалдыбы? Ооба. Майли. Келиңиз. Ооба, мен парковканын жанында Ооба, турат. түшүп коюңуз. Түшпөйм. Эжеке. Кел. Түшүп коюңуз. Түшүп коюңуз. Мени күчкө салып. Жок, мен күчкө салгам жок. Мындай түшүп койсоңуз, Күчкө эжеке, салып. Кел. Жок. Кел. Эжеке. Кел. Түшүп коюңуз. Кетет мына, эжеке. Түшүң, эже. Кел. Мына бутты алып ал. Түшө бериң, эч нерсе болбойт. За рулем эмес белеңиз? Аны териштиребиз, хорошо, жүрүңүз. За рулем болбосоңуз, аны териштиребиз, жүрүңүз. Түшүп коюңуз. Басың. Машинадан түшүп коюңуз, эжеке. Э, коеюн, уят жүрбөй, түшпөйсүз. Келиң. Камера тартып бул жакта. Жүрүң, эжеке. Ой, эжеке. Кел. Мен Вот, бияка жүрүп коюңуз, кирип Ояка коюңуз. барбайм. Силер просто меня захватили и привели. Жок, бияка Всё. кирип коюңуз, Жок, эжеке. жок. Жок. Вы насильно меня привели. Жок, Насильно. эжеке. Бияка Жок, кириң. жок. Эжеке. Коюм, жок. Кел. Мен машинам жок азыр. Жүрүң, эжеке. Жок, болуптур, эжеке. Мына кирип коюңуз. Коюм, жок деди, жаңы. Жүрүң, эже. Ключ өзүндө. Менде экен, менде экен. Болду. Болуптур, жүрүң, эжеке. Жок, эже. Жүрүңүз. Жүрүңүз. Жүресиз. Түшүнбөдүм. Машинамды алып келип, алып кетсем болбойбу? Машинамды? Жок, машинаңызга барабыз азыр. Машинамды алып кетсем. Ошо сиз тоскон жерге барабыз, жүрүңүз. Болуптур. Келиңиз, эжеке. Кирип коюңуз, эжеке. Кел, карама. Жок. Ой, эже, уят эми, коюң. Кел, о, камера Силер тартып атат. күчкө салып алганчы. Күчкө салбай, кирип Силер коюңуз. күчкө салып атасыңар. Байка, мен машинага меня запихнули, потом вытащили, потом Жүрүң, эжеке. меня насильно же пихнули сюда. Жүрүң, эжеке. Насильно. Направление жазып бериң мына жерге. Алло, Чика. Они насильно меня в наркологию привели. Ага. Мына карап турчу. На юго-востоке. На юго-востоке. На юго-востоке они. Ага. Документтер барбы? Силер насильно меня алып келип алып, эмне кылып атасыңар, а? Документтериңиз каякта эле, эжеке? Мен эмне чоң жолго чыктым, эмне кылдым? Мен үйүмдүн жанынан, мындай ишкананын жанына жылдырып коеюн деген машинаны ошентип кылып койдуңар. Каерде иштейсиз? Эжеке. Мынакка кирип коюңуз, эжеке. Кел. Жүрүңүз, уят болот эми. Мен чоң жолго чыктым. Машинаны эмне башкарып жүрөсүз ичип алып? Мен машинаны башкарган жокмун. Мен айттым го, машинаны мындай жылдырып коеюн деген жолдон силер мени кармап атасыңар. Ичип алып эмне айдап атасыз? Айдаган жокмун. Ичте эле жылдырып коеюн дедиңизби? Эмне жылдырып атасыз? Жылдырганга болбойбу? Ичип алып жылдырганга болбойт, эжеке. Ошо 2 метрге жылдырганга болбойбу? Туура. 2 метр, 2 метр. Сен эмне өзүң Болмон, эжеке, болмон. Жок, сен өзүң немеңен кайтып Жок, болмон. 2 метр. Болмон. Мен мына машинадан буяка жылдырып койдум. Бияка кирип коюңуз. Сен вообще туура эмес иш кылып атасың. Болду, кирип коюңуз. Сен туура эмес иш кылып атасың. Кирип коюңуз, Балам. эжеке. Кирип коюңуз. Жүрүңүз. Жүрүңүз, кирип коюңуз. Кирбейм азыр. Мен шериктерим келсе, уже свидетели, которые вот видели, что мен машинамды мияктан 2 метрге жылдырып койдум деген. Ооба, ошо жылдырганыңыз үчүн. Аны тактайбыз, эжеке, 2 Келиңиз. метрби, 1 метрби, жүрүңүз. Кире бериңиз бул жактан. Бияка кирип коюңуз, эжеке, жүрүң. Жүрүңүз. О, күтүп атышат. Кел. Эмнеге Биякта кирип? камера тартып атат, эми жүрүңүз бу жака. Эжеке, бияка кирип коюңуз, жүрүң. Азыр күч колдонобуз эми, ушинтип берсеңиз, эжеке. Насильно алып киришке туура келип калат. Урасыңарбы? Жок, күч колдонуп бул жака алып киришибиз керек болот да. Бул жактан нарколог Вы текшерет не имеете сизди. права күч колдонууга. Эмнеге? Потому что Биздин айтканыбызга көнбөй атпайсызбы, эжеке, сиз? Туурубу? силер күч колдонго не имеете права, потому что я не нарушила закон. 2 метр айдап атпайсызбы, хорошо? 2 метра это возле дома. Ошо мүмкүн эмес да. Ким, эжеке ал? Покажите ошол законду. Мен эмнеден жазайынчы? Эжеке, немеңиз ким, фамилияңыз ким? За рулем, рульга отурган вообще мүмкүн эмес да, эжеке. Атыңыз ким? Койгулачы. Бир нече убакыт бул айымдын кабак кашына карап олтуруп, акыры машинеден түшүрүп алган соң, наркологдун кабылдамасына кирүүсүн суранган учурда дагы каршылык көргөзө баштады. Аты жөнүн сураган учурда Максат дегенден башка эч нерсени айтпаган бул айымды акелеп жакелеп жатып наркологдун кабылдоосуна алып киришти. Ал жактан да текшерүүдөн жөндүү өтпөй, айыптан кутулууга ар түрдүү айла аракеттерди кылып жатты. Айже. Фамилияңызды айтасызбы, айтпайсызбы? Атыңыз Максат дедим, фамилияңыз? Мен эмне, бирөөнү Жок, фамилияңыз ким? эмне кылып койдум, эмне кылып койдум мен? Неме, айтып калчы, основание, на чем меня остановили? Основаниясы болуш керек да. На основании чего меня остановили? Нарушение кылган үчүн тоскон, эже. Нарушение эмне кылдым мен? Ушу 2 метрди машинамды жылдырып койгон үчүн. Туулган жылыңыз кайсы жылда төрөлгөнсүз? Байке. Максат мен эже. Машинамды 2 метр жылдырып койгон үчүн. Максат эже. Мен ичкен ичпегенин гана аныктап берем буларга. Ондо мына жолдо любой ичкенди эле мындай кылып койсоңор болот го. Ондо мени эмне кылышпайбы, ЧК, наркологияга алып келишти, Юго-Востокто. Мен ичкем, чындап эле. Катуу келип коркуп эле. Ичтим, все равно чыгып. Ошентип текшерүүнүн жыйынтыгы менен Максат айымдын мас экени мыйзам чегинде тастыкталып, ага карата Кыргыз Республикасынын Административдик кодексинин 238-беренесинин биринчи бөлүгү менен протокол толтурулду. Канча иштиңиз? Канча иштиңиз? Үйлөп атам. Мыналар түшүп алсын машинадан. Жок, машина чекере коюп коелу. Алып барып келели. Масалиев көчөсү аркылуу бара жаткан бул автоунааны токтотуп текшерген учурда бул айдоочунун да оозунан спирттик ичимдиктин жыты келип жатты. Андыктан бул айдоочуну да наркологияга текшертүүгө алып жөнөштү. Жолдо бара жатып айдоочу сүйлөшүүнү сунуштап, айыптан кутулуунун жолун Машинаны издеп чекке кой. берди. Жигиттер, Угуп атам. Угуп койсуңар бир ооз, э. Сүйлөшүп коелу бир текшер мындай. Сүйлөшүп атабыз го. Айткыла, дегиле, силерге деле текшерүү керек, башка керек, турмуш тиричилик. Биз апарып эле ушул эле мыймандар келип калыптыр. Каерден болосуз? Мен ушул жерде Юго-Восток жашайм. Ушу именно ушу территорияда жашайм. Сен болот. Сен алып турасызбы? Ооба. Жок, өзү кай жерден болосуз? Өзүм төгүп Кушаптан болот. Конокторуңуз келдиби? Коноктор келип калган экен. Ошолорду кичине сыйлап, узатып эметип коеюн деп, ойбой, кой, дей койгула, мен шопурмун деп сыйлы аракет кылдым негизи. Өө, жигиттер. Я. Бирөө сүйлөшүп, неметке келишпейлиби? Я. Сүйлөшүп атабыз го, байке. Эми эмне кылайын, токтотуп берчи анан токтотуп сүйлөшөйүн. Наркологияга келген соң текшерүүгө кирбей, ары бери басып качууга аракет жасап, бир топ эле убара кылып жаткан учурда айдоочу менен бирге жүргөн шериктери да келип аралаша баштады. Алардын бири колуна камера кармап, болуп жаткан окуяны тасмага тартып жүрдү. Берге, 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 врачка. Так, ички иштер илиминин Ош, берге, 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 врачка, бля, ты чё, бля? Мен не кылам? Тарт, анан тарт. Тартсын, полный тартсын. Все, разговор жок, кирдик. Мен сага, бля, жакшылап. Эмне? Давай раз, бля, кылайлы, бля. Тарт, тарт. Эй, эй, эй. Отур, жүрүң. Врачка бергезең? Берге. Врачка бергезең? Кирип койсун бизме? Жок, врачка бергезең сен. Кирип койсун болуптур. Жок, сен бергезең. Бергезең. Кирип коюң. Врачка сен бергезең. Ой, врачка бергезең. Кирип Кирбейсизби анда болуптур. Кирбей, де. Мен кирип коюң. Өзүм берем. Кирип коюң. Коё берчи, көмө. Эмне, жөнүнө кирем, кое берчи, мен жөнүнө кирем. Жөнүнө кирсем, жөнүнө кирем, не? Кирип калыңыз, келип. Мен жөнүнө кирип баштым мен бирөөдөн. Мен бирдеке кылган жокмун. Тартпа, кел, кириң, кириң. Кирип. Кирип калыңыз, кирип калыңыз. Кел, оп. Оп, жүрүң. Кирип коюңуз, кирип коюңуз. Кирип коюңуз. Кирип коюңуз. Жака мүмкүн эмес да, жүрүң, кирип коюңуз. Кирип койсоңуз болуп турбасын. Жүрүң. Кирип коюңуз. Буя мурачка. Болуптур, кирип коюңуз. Бир сөз айтып алайын. Жүрүң. Кел, мына кармашчы. Айналайын сен. Кирип коюңуз, кирип коюңуз, болуптур, пожалуйста. Кирип коюңуз. Болуптур, кирип койсоңуз, биз менен кошуп кирип коюң. Жака кирип кой, жаман кыйынсыңар эми. Жок, ондай эмес. Койчу, сен баарын таша калган жөнчү. Сиз бияка өтүп алыңыз. Сен деп бар. Бияка өтүп алыңыз. Койчу эми. Бияка өтүп алыңыз. Айбы. Жол тосуп. Бергезең. Болду, азыр сүйлөшөбүз. Бергезең. Койчу. Эй! Камера тийбей эле. А, жок. Врачка текшерүүгө кирген учурда анын мас экени аныкталды. Бирок айдоочу чыккан жыйынтык менен макул эместигин билдирип, кол коюудан баш тартты. Тартып жүрөсүң. Мен баягыдан бери тартып кеттим го. Отургон, тарттың, отургон, сен тарттың. Отуруп туруң. Сен мырза. Кайсы телевидениесиң? Ош фильмден. Ош фильм, бизде неме, журналисттер иштейт го. Бир жолу эле. Үйлөп коюң. 1 минут үйлөп бересиз. Ошо кайнатып үйлөп бересиз. Жок, оозуңузга салып, Оозуңузга эмне? ооба, оозуңузга салып, секин шашыртпай. Үйлөй бериң, үйлөй бериң. Үй берейин. Шар үйлөгөндө үйлөсөңүз, кайнайт. Танабек, а? Атыңар? Танабек, Тыныбек. Тыныбек. Резкий положительный. Анча. Контролду өзүнө көрсөтүп кой. Эмне түшүнбөйт, риск положительный. Атыңыз ким мына? Эгер ичпесеңиз, мондой бойдон тура берет да. Ичкениңиз үчүн мына сразу цвет өзгөрөт, а? Жок, мен ичкен жокмун. Ичкен. Ондай кылбай кылай. Кыскасы, Тыныбек. Мен болгон нерсенин баарын, кылган нерсени кылдырдым. Анан булар ашыкча сүйлөп, силердин эмеңиздер ушунча кеткен, андай мындай деп кол койдуруп атат. Мен койбойм деп атам. Булар заставляет. Болду. Болду, жүрүңүз. Мен отказ деп кол коюп беришим мүмкүн. Отказ деген жериңизди бериң, мен кол коюп берем. Мен жалоба книгаңызды бериң, ошого кол коюп беришим мүмкүн. А мен эчтеке кол койбойм экен. Эми угуп тур. Мен келгенден баштап сенин келгениңи, отурганыңы, кийимиңи, жараң барбы, жокпу, сүйлөгөнүңү, мимикаңы, көзүң, кулак немен бүт баарын Көрдүң. текшердим. Ана пробаны көрдүң, резко положительный. Ошолордун негизинде мен сага алкоголдон мас деген заключение берип атам. Эмнеге мас деген заключение? Жүрүш башка немеге ваше неме сиздер мас деген заключение. Мен ака сизге кол койбойм, мен согласен эмесмин. Мен кол Сен кой. жүрө албайт деп Ооба. заключение коюп атасыздар, Ал туурабы? сенин укугуң. Ал сизди, менин укугум. Ал силерге туура эмес. Ооба. Ошентип, айдоочунун мас экени аныкталган соң, анын автоунаасын айып короосуна алып жөнөр алдында камера кармап, тартып жүргөн адам келип, биздин операторду коллега тасмага тартпай эле койчу деген сунуш айтып жаткан учурда, анын оозунан да спирттик ичимдиктин жыты келип жаткандыктан, анын кайсы массалык маалымат каражатынан экенин билүүгө кызыгып көрдүк. Бергезең, эй, брашка. Эй. Бергезең. Сен отуруң. Жок, мен тартпаң, мен жумуштамын, мен убактым жок. Мына кылың. Кел, мына отурган. Жана камералар койгулачы. Кел, отуруңуз. Мына, ооба. Кел, Жок, бир отур, сизге чөй отур. болайынчы. Отур, мен отуруп. Менде бар сиз. Отур, отуруп, машина чек. Пресса? Кайсы пресса? Жок, мында тартпай эле койсун. Отур, мен уруксат машинада чек берем. Кел, убактым жок мен. Иштешим керек да. А мен тартасың. Сиз кайсы прессада, ошону айтып койбойсузбу? Жок, пресса просто. Ошо кайсы пресса? Просто. Ичип алып иш кыла бересизби? Жок, иш кылбайм мен. Азыр эмне кылып жүрөсүз анда? Жок, өчүрсөң. Жок, сиз ошол эмне себептен ичип алып азыр иш кылып жүрөсүз? Мен иш кылган жокмун. Жок, сиз тартып атпайсызбы, туурабы? Ооба. Ичип алып, эмне себептен азыр жумуш учуруна келип тийишип атпайсызбы бизгечи? Тийишкен жокмун. Анда нары туруп туруңуз. Отур. Отур. Эй, секундтан шашылбайсызбы? Эч кандай жооп айтпай, жүзүн жашырып, оператор ошол жерде калып кетти. Патрулдук милициянын инспекторлору айдоочунун автоунаасын айып короосуна киргизген учурда айдоочу машинесинен убактылуу айрылганына ичи ачыштыбы, айтоор коркутканга өттү. Койчу, укам, камераны кайра кайра сен неме кыла берет экенсиң? Мен реклама кылганда сен пайда табасың да. Иштен кетсем, үзүрү сага тийсин. Алты баланын үйүн таппай калдым. Базар бирге келбейсиңер, базар бирге наказ. Бирөөгө жамандык кылбасаң, нормально болсоң, укам. Эмне болду? Сен бала чакаң барбы? Бар. Үйлөнө элек. Балдардын жүзүн көрө элексиң да. Кол коюудан баш тартасызбы? Тартып бүттүң окшойт, э? Бүттү. Сен кайсы деңгээлден чыгам? Ош биримден. Сени таанып калса, балдарым сен эр болуп калды. Энең эмизет да. Ким? Расаспасынан энең эмизет турган балдар чыгган. Өзүң анан тааныйсың да. Ошондо балдарга камераны көрсөтөсүң. Камера. Шунда мен спортсмен балдарым бар. Чемпион Кыргызстан. Кой десең. Кандай болгон күндө да мас акыбалында унаа башкаргандыгы үчүн бул айдоочуга административдик протокол толтурулуп, машинеси айып короосуна камалды. Биздин бүгүнкү чыгарылыштын өзөгүн мына ушундай окуялар камтыды. Сиздер менен мен, Орозбек Шарабдин уулу, болдум. Коштошоор алдында кырсыктан сак, кылмыштан оолак болуп, жай турмушта жашаңыздар демекчимин.